Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бомба мал кеп калды. Таза Ала Тоо. Торпогу таза шибис, эркек мына, торпогу дагы сыпат. Тарт биче. Мына. Торпогу эркек мына. Өтө күчтүү, торпогу дагы шибис. Мынакей. Көрүңүздөр. Эне бала мал сатылат. Алты теш унажын. Малдын тонунун тазалыгын көрүңүздөр. Өтө таза. Мына. Салганга өтө жоош, салып да көрсөтөбүз. Малдын сыны, сыпаты жайда мына. Торпогу эркек, торпогу дагы сыпат. Салып да көргөзөбүз. Салганы өтө жоош. Алып кел. Мына. Алып кел. Бисмилла. Мына. Малдын таги өтө күчтүү. Мынакей, көрүңүздөр. Төрт желиндери тең рабочий. Мына, салганга өтө жоош. Мына. Салганга өтө жоош мына. Малдын таги өтө күчтүү мына. Мына. Сүтү өтө коюу. Көрүңүздөр. Алты теш унажын. Бишкектен келди. Торпогу эркек, таза шибис. Экинчи баласы. Тишин көргөзүп койгун. Унажын өтө сыпат мына, торпогу дагы сыпат. Көтөр. Мынакей. Алты теш унажын. Таза Ала Тоо, торпогу шибис. Мал салганга өтө жоош. Малдын желиндери рабочий мына. Полный любой адам келип сала берет мына. Кармап. Мынакей. Малдын таги өтө күчтүү, сыны дагы өтө күчтүү малдын. Мына. Көрүңүздөр. Энчи бап өтө күчтүү, зор мал. Адрес Кызыл Кия Караванда. Энчи бап четкий мал, шуга жетишиңиздер. Акчасы 300 миң сом. Аз маз ками бар. Алты тиш унажын, экинчи баласы, торпогу шибис. Мал өзү таза Ала Тоо. Шибиске коюлган. Малың барбы десе, малым бар дей турган мал. Мына торпогу дагы. Иш. Мынакей. Көрүңүздөр. Малдын бою 35ке жакын чыгат. 33, 34 ошондой экен. 1.35ке жакын, 1-2 сантиметр жетпей калат экен. 1.35ке. Акчасы 300 миң сом, аз маз кеми бар. Адрес Кызыл Кия Караванда, доставкалар бар. Любой жака. Малда айып жок, абсолютно. Энчи бап четкий мал. Мал Бишкектен келди, акчасы 300 миң. Аз маз кеми бар. Малда абсолютно айып жок. Жебиш, ден соолугу жайда. Көрүңүздөр.